Түркиядан учуп келген 212 кыргызстандык дароо акими мейманкадасында уюштурулган обсервацияга жаткырылды. Бул тууралуу коронавируска каршы республикалык штаб кабарлады. Кытайдын Ухань шаарында COVID-19 илдетинен өлгөндөр мурда айтылгандан көп болуп чыкты. Бээжин тактоо иштеринен кийин шаарда вирустан көз жумгандардын саны 1290 кишиге көбүрөөк экенин билдирди. Коронавируска кабылып, экапта реанимацияда жатып айыккан эне жаңы төрөлгөн ымыркайын 14 күндөн кийин гана көрдү. Наристесин ал комада жаткан жеринен операция жасап алышкан. Саламатсызбы, бүгүн азаттыкта ушул жана башка темаларга кеңири кайрылабыз. Түркиядан учуп келген кыргызстандыктар дароо акими мейманканасында уюштурулган обсервацияга жаткырылды. Бул тууралуу 17 апрелде коронавируска каршы республикалык штаб кабарлады. Стамбулдан 212 жүргүнчү жума күнү таңкы сааттарда учушкан. Ал эми Бириккен Араб Эмираттарындагы үйүнө кайтууну каалаган жүздөгөн кыргызстандыктар апрелдин аягында, май айынын башында 3 баскыч менен жеткирилери болжолдонууда. Бул тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Бириккен Араб Эмираттарынын бийлиги менен сүйлөшүү жүргүздү. Министрликтин маалыматына караганда, Араб Эмираттарынан кыргызстандыктарды алып чыгып кетиш үчүн 3-майда жана 10-майда кошумча учак каттамын уюштуруу жөнүндө алдын ала макулдашылды. Ушул тапта Орусиянын Новосибирск шаарында дагы жүздөгөн мигрант Кыргызстанга кайта албай арай жолдо турушат. Өкмөт буга чейин чет жакта жүрүп, коронавируска байланыштуу чек аралар жабылгандыктан мекенине кайта албай калган 4000 ашык кыргызстандыкты алып келүү аракеттери жүрүп жатканын билдирген. Дүйнөнү каптаган COVID-19 илдети адеп катталган Кытайдын Ухань шаарында турмуш тиричилик мурдагы калыбына түшө баштады. Жергиликтүү бийлик вирусту жугузуп алган жаңы бейтаптар жок экенин билдирип жатат. Бирок бул шаарда өпкөнү сезинген илдет мурда айтылгандан да көп жоготууларга себеп болгонун Бээжиндин 17 апрелдеги маалыматы күбөлөдү. Ага ылайык, Уханьда декабр айынан бери илдеттен көз жумгандар 1290 кишиге, ал эми вируска чалдыккандар 325 адамга көп болуп чыкты. Натыйжада жаңыланган статистикага ылайык, Кытайда жалпысынан 83700 көп киши илдетти жугузуп алса, алардын 4600 ашыгы каза тапты. 11 миллиондой калкы бар Уханьдын бийлиги статистика эпидемия алгач башталганда үйүндө каза болгондордун жана убагында расмий органдарга кабар берилбей калган учурлардын эсебинен көбөйгөнүн билдирип жатат. Канча да Бээжиндин маалыматы, эл аралык эксперттер Кытайдагы эпидемиянын масштабынан күмөн санап жаткан учурда жаңыланды. Вашингтон Бээжинди илдет тууралуу чыныгы жагдайды жашырган деп айыптап келет. 16 апрелде анын катарына Франция менен Британия, жума күнү Австралия да кошулду. Эпидемия тууралуу суроолор бар экенин айтып коюшум керек. Биз Кытай тарап менен Ухан шаарынан британ жарандарын чыгарып кетүү маселесинде жакшы кызматташтык. Бирок бул кризистен кийин ишти мурдагыдай эле уланта албай турганыбыз талашсыз. Илдет кайдан чыкканы, эмне үчүн эртерээк токтотулбаганы тууралуу оор суроолорду беришибиз керек. 15 апрелде АКШнын мамлекеттик катчысы Майк Помпео Fox News телеканалы менен маегинде Бээжин вирустун чоо жайын кантип дүйнөгө тарап кеткенин ачык айтышы керектигин билдирген. Деги менен Кытай бийлиги батыш өлкөлөрүндө айтылып жаткан дооматтарды четке кагып, дүйнө пандемияга каршы биргелешип күрөшүүсү керек экенин белгилеп жатат. Вирус кантип таралганы тууралуу Кытайдын позициясы анык. Биз муну илимпоздор иликтеш керек деп эсептейбиз. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус лабораторияда жасалды дегенге далил жоктугун билдирген. Дүйнөдөгү көптөгөн белгилүү эксперттер вирус лабораториядан чыгып кетти деген жоромолдордун илимий негизи жок деп эсептешет. Канча да декабрь айында башталган COVID-19 илдети саналуу өлкөлөрдө эске албаганда дүйнөнүн баардык аймактарына тарады. 17 апрелге карата вирусту жугузуп алгандардын саны 2,165,000, көз жумгандардын саны 145,000 ашты. Кубат Касымбеков, Азаттык. Тажикстандык Кудрат Шо бул кезде Москвада жумушсуз калган мигранттардын бири. 16 апрелде ал 5,5 рубль төлөп, Орусияда иштөөгө уруксат берген патентинин мөөнөтүн узартышы керек эле. Москвада эки баласы жана кош бойлуу келинчеги менен жашаган мигрант азыр үй бүлөсүн күнүмдүк тамак аш менен камсыздоонун айласын таппай турган кези. Эми патентин узарта албай калгандыктан карантин бүткөндө өзү мыйзамсыз мигранттардын бири болуп калат. Жумуш токтоп калып, топтогон акчабызды батир акысына, азык түлүккө коротуп койдук.
Азыр аябай оор абалда отурабыз. Мекенге да кетип кала албайбыз. Чек аралар жабык, учак жок. Бул жакта камалып калдык. Укук коргоочу Каримжон Юоров миллиондогон мигранттар жумушсуз калып, патентин узартууга шарты жок болуп турганын айтат. Буга чейин иштөөгө уруксат кагазын алып, ай сайын акысын төлөп келген мигранттар эми ачка калбоонун аракетин көрүшүүдө. Ал эми орус бийлигин мигранттардын абалы кызыктырган жок. Примут на днях. Балким бир чара көрүшөр. Эгерде карантинди узарта турушкан болсо, сөзсүз жеңилдик болушу керек. Азыр орусиялыктардын эле камын ойлоп жатышат. Мигранттарды таптакыр унутуп калышты. Сахараводагы миграциялык борбор иштеп атат. Документтерди кабыл алышууда. Өзбекстан менен Тажикстандын элчилери орусиялык кесиптештерине чет өлкөлүк мигранттарга патентти убактылуу токтотуп туруу өтүнүчү менен кайрылышкан. Тажикстандын элчиси Эмомудин Саторов Орусия тарап туура чечим кабыл алат деген үмүттө. Мындай үмүт менен укук коргоочулар да миграциялык мекемелерге кайрылып, премьер-министр Михаил Мишустинге чейин кат жазып, интернетте петиция жазып кол топтошкон. Бирок мындан эч майнап чыга элек. Петиции не могут реагировать как на обращение. Эгер петицияны жарандардын кайрылуусу катары кабыл алышса, Орусиянын мыйзамдарына ылайык 30 күндө жооп бериши керек, ал эми дипломаттарга 48 саатта жооп болушу керек эле. Дипломаттардын кайрылууларына эч ким үн дагы катпады. Орусиянын өкмөтү мындай жоопкерчиликти алууга даяр эмес. Укук коргоочулар орусиялык аткаминерлер мигранттардын абалына көңүл бурат деген ишенимде. Ошондой эле орус бийлиги коронавируска байланыштуу кырдаалдан миграциялык документтерин ырастай албай калган мигранттарга амнистия жарыялашы керек дешет. Орусияда иштөөгө кыргызстандыктардан патент алуу талап кылынбайт. Бирок бул кезде коронавируска байланыштуу жер жерлердеги чектөөлөрдөн улам миграциялык каттоосунун мөөнөтүн узарта албай же каттоого тура албай калган миңдеген кыргызстандыктар бар. Лазат Жэнибек кызы, Азаттык, Москва шаары. Показываем. Кырызын төлөө мөөнөтү жылдырылган өлкөлөрдүн ичинде Кыргызстан жок. Бул тууралуу 17 апрелде вице-премьер-министр Эркин Асрандиев Азаттыкка билдирди. Анын айтымында эл аралык валюта фондунун жана башка финанс институттарынын жакыр өлкөлөрдүн карыздарын төлөө мөөнөтүн 6 айга жылдыруу чечиминин Кыргызстанга тиешеси жок. Анткени андай мүмкүнчүлүк ички дүң өнүмү киши башына 1100 долларга жетпеген өлкөлөргө берилген. Кыргызстанда ички дүң өнүмү ар бир адам башына 1300 доллардан айланат, деди Эркин Асрандиев. Эл аралык валюта фонду 25 жакыр өлкөнүн карызын төлөө мөөнөтү кийинкиге жылдырылганын маалымдаган. Бул кадам аларга каражатты коронавирус илдети менен күрөшүүгө сарптоосуна мүмкүнчүлүк берүү максатында жасалган. Кыргызстандын эл аралык валюта фондуна карызы 139 миллион доллар. Беларусьта Александр Матвеев аттуу жаран энесинин өлүмүнө байланыштуу президент Александр Лукашенконо айыптап аны сотко берди. 68 жаштагы Лидия Матвеева ушул айдын башында Витебск шаарында каза болгон. Ооруканадан берилген документте анын өлүмүнүн негизги себеби коронавирус болгону жазылган. Матвеев башында анын апасынын диагнозун пневмония деп айтышканын билдирди. Лукашенко убагында эч кандай чараларды кабыл алган жок. Беларусьтун чек араларын жапкан жок. Эгер бийлик колунда туруп эч кандай чара көрбөй жөн гана туруп берсе, анда жоопкерчиликке тартылыш керек. Бардык башка жарандардай эле анын да жоопкерчилиги болуш керек. Лукашенконун администрациясы жана Беларусьтун тышкы иштер министрлиги журналисттердин бул окуя тууралуу суроолоруна жооп беришкен жок. Ал эми Лидия Матвеева каза болгон оорукананын өкүлү комментарий берүүдөн баш тартты. Беларусьтун саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, COVID-19 илдетинен 35 адам көз жумду. Бирок президент Александр Лукашенко анын өлкөсүндө бир да киши коронавирустан өлбөгөнүн кайталап айтып жүрөт. Ал каза болгондор өздөрүнүн өнөкөт ооруларынан улам көз жумган деп билдирген. Латын Американын айрым өлкөлөрүндө медицина кызматкерлерин куугунтуктаган окуялар каттала баштады. Аргентина, Колумбия жана Мексикада аларды кээ бир адамдар вирус жайылтуучулар деп айыптап, коркутуп басмырлаган жана коомдук жайлардан, транспорттордон кубалаган, ал тургай уур токмокко алган учурлар болду. Биздин жарандар эмне кылып атышканын өзүлөрү түшүнүшпөйт. Дарыгерлер оору менен күрөшүп, өзүлөрү болсо басым кысымга кабылып жатышат. Дагы бир мексикалык дарыгер Марко Веласкес доктур экенин жашырып жүрүүгө аргасыз, анткени жакында эле анын эки кесиптешин метродон түртүп чыгарып коюшкан. Колумбиядагы доктур Кристиана Ботачени үй бүлөсү менен батирден кууп жиберишкен. Ал эми аргентиналык мед кызматкерлер аларга лифт менен колдонууга кошуналары уруксат бербей жатышканын айтышууда.
Аталган өлкө бийликтери мындай окуяларды айыптап, өзлөрүнүн кесиптик милдетин аткарып жаткан медициналык кызматкерлерди коргоого убада берип жатышат. COVID-19 илдетинен айыккан эне жаңы төрөлгөн ымыркайын 2 аптадан кийин көрдү. Бул кубанычтуу ирмемди баары күтүшкөн эле. Нью-Йорктун Long Island ооруканасынын медкызматкерлери эне баланын жолугушуусун кол чаап коштоп турушту. Ай күнүнө жетип калган 36 жаштагы Янира Сориано коронавируска чалдыгып, оор абалда ооруканага түшкөн. Аны шашылыш түрдө өпкөнү жасалма демалдыруучу аппаратка кошушуп, өзүн комага киргизишип, баласын операция жолу менен курсагынан алышкан. Жарык дүйнөгө аман-эсен келген ымыркайды дароо балдар ооруканасына которушкан. Янира 2 жума реанимацияда жатып, эми айыгып чыкты. Бул биздин бөлүм үчүн гана эмес, жалпы оорукана үчүн сыймыктана турган көз ирмемдер. Бул бейтапты калыбына келтириш үчүн канча адам күнү-түнү нөмөттө туруп, колунан келген жардамын көрсөтүп жатышты. Коронавирус менен мындай оор абалда түшкөн адамдардын көбү оңоло албай каза табышууда. Бул эне жакшы болуп, баласын колуна алып, өзү машинеге түшүп кетиши кубантты. Бул окуя коронавирус менен катуу ооруган башка бейтаптар дагы айыгып кетет деген үмүт берди. For future patients and our existing patients that have COVID disease. Наристеге Уолтер деген ысым берилди. Нью-Йорк АКШ-дагы коронавирустун очогу болуп калды. Ал жакта бул илдетти жугузуп алгандардын саны 222 миңден ашып, 15 миңге чукул адам оорудан көз жумду. Сиз Азаттыктын жаңылыктар түрмөгүн ортоктош болдуңуз. Окуялардын өнүгүшүн сайтыбыздан таба аласыз. Дариги Азаттык чекит.org берүүнү Элиза Кененбаева жана Улан Асаналиев даярдадык. Саламатта калыңыз.